Кыргыз-Тажик чекарасында ок атышууда жарадар болгон кыргыз аскеринин абалы оор деп бааланууда. Бул тууралуу УКМКнын чекара кызматынан билдиришти. Учурда Кыргызстан менен Тажикстандын чекара өкүлдөрүнүн ортосунда сүйлөшүүлөр уланууда. Жарадар болгон кыргызстандык аскер кызматкери Лейлек аймактык ооруканасына жеткирилген. Жокер операцияга даярдалууда. Эскерте кетсек, бүгүн 12 апрелде Кыргыз-Тажик чекарасында курал колдонуу менен чыр-чатак орун алган. Саат 21:17'lerde сүйлөшүү учурунда Тажикстандык чекарачылар кыргызстандык аскер кызматкерлерине ок чыгарып, ал 30 мүнөткө созулган. Кайталанган ок атышууда УКМКнын чекара кызматынын кызматкери жарадар болгон. Кыргыз-Тажик чекарасында кырдаал чыңалуу ойдон калууда.